пассионаттар боюнча жогорку соттун дүйнөлүк жогорку соттун чечими эч ким көргөн жок. Ошол чечимди иск кылып Кыргызстан иск подавать этет эле жөн эле кутулуп кетсе болот. Аны юристтер жакшы билет, кодексин окусаңар болот. И земельный кодекс боюнча 49 жылга бердиңер, бул уже менчик деген сөз, анткени жердин үстүнө салынган пассионаттар ажырабайт. Андан кийин булар менчикке сурайт. Анан золотые пески, алтын кум, бул эң акча пайда көп алып келе турчу пассионаттардын бири. Ошону бердиңер. Бул жерде элдин уруксаты жок. Биринчиден жогорку кеңеш каникулда жүргөндө жогорку кеңештин уруксаты жок. Өзүңөр бат решение кабыл алып берип салыңар. 49 жылда ким бар, ким жок? Силер барсыңарбы? Акылбек Жапаров барбы? Билбейбиз. Бийлик элдики. Бул чечимге туура эмес. Силер айткансыңар, 1 сантиметр да бербейбиз деп. Кана гектар гектар алып эле кетип атып, артка кайтыңыз. Келип айтпайсыңбы дегендерге жооп, келип айта албайм. Ошо Кыргызстанда туруп сен айт, колуңа келсе. Анан бардык нерсеге жообуңар даяр экен. Бирдеме болсо эле силер чалкоо экенсиңер. Акылсыздар комментарий жазат. Дагы андан башка. Мейли кандай болгон күндө дагы биз жерибизди бербеш керек. Ошо жерден канча киши жумушсуз калат, канча киши дагы мигрант болуш керек. Эмне болсо дагы өзүбүз биринчи ойлонолучу. Эмнеге ар бир өкмөт башкаруучу ушундай эле бири биринин буга чейинки баскан кадамды басат? Может өзүбүздө, может өзүбүздөн оңолууну баштайбыз. Пара алганды, сатылганды, ушак сүйлөгөндү, пахта койгонду может токтотобуз. Бир сөздү сүйлөсөңүз, чын сөз сүйлөсөңүз, элдер нааразы болот да. Бирок Алла ыраазы болот. Коркпой сүйлөңүз ошо сөздү. Нааразы болсо болсун, бирок чын сүйлөңүз ошону. Көп убакыт өтпөйт Алла.